Достор, ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, Базар Алам каналынын катталуучулары. Могу экрандагы эки баш уй сатылат, достор. Наркы менен могул. Бүгүн 7-май 2025-жыл, Чүй облустун Москва районундабыз, достор. Мынакей. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум, келиңиз. Кандайсыз? Жакшысызбы? Так, бул чыгарышта эки баш уй чыгат экен, сатыкка. Башында бул чыгарышта баягында чача мача кылбайбыз. Тырс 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 лайктан уруп коюш. Уйдун барго. Табай сындууларын чыгарабыз, анан табайын чыгарабыз. Так, сындуулар. Бул өзү. Кунажын бул, мына кара. Кунажынбы бул? Так. Мына тиши. Мына. Алты тишем болду. Төрт тиштен алты Көрдүңүздөрбү? тиш. Тишини көрдүк. Мунун породасы кандай экен эми? Чистый шведский ала-тоо. Шведский. Шведский ала. Шведский ала-тоо, э? Куюлган. Куюлган дейт, достор, мына. Мына карап коюң. Ушул жеринде мени көрсөтүп коюң камера. 22 литрге гарантия. 22 литрге. 15, 16, 17 дебесин. Ушу Чүйдөн дагы, могу тегеректен дагы келип көрүп алса болор. Болор. 22 литрге гарантия, Кудай буюрса, 10 күндө тууйт. Так, 10 күндө тууйт. Бул тамайбыз. Көкүрөктү караңыздар, достор. Машалла. Жоон экен. Тырс Мына. тырс тырс лайк баса турган эле. Тырсылдатып лайкты басыңыздар. Так, Келиндери дагы упуну тартып коюң да. Баягысы кандай ичиндеги порода? Искусственный. Швейц. Швейц, а? Желин Мына, достор. көрдүңүзбү? О, желиндери узун узун экен. Мына Мына. кара. Мына көчүктү карап коюң. Запас. Не дейт запас? Мынакей, запас. Мына. Бул толзо жерге тиейин деп калат го. Охо. Мына. Өтө. Жакшы. Өтө. Мындай болгон уй. Так, ошондо бунун ичинде биринчиси да? Жок, ичиндеги эме. Кудай буюрса, экинчиси. Экинчиси, 22 литр сүт берген мына. 22 литр Мына, сүт берген караган дейт, достор, желиндери. мына. Могу караң, жугушу. Төрт желин тең. Жакшы. Мына кольцосунан деле тишине, мына тишин дагы эки, бир, эки. Үч, Экинчисин мына. бир, эки. Мына кара. Мына тишти башынан дагы тартып кой мына. Мына. Алты тиш болуп атат. Алты тиш. Алты тишин дагы ача элек, мына төрт тиштен алты тишке өттү. Так, мунун баасы? Бунун баасын бар го. Өтө реальный коюп берем. Канча? 22 литрге гарантия. Баасы тырс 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 лайк бассын. 165 миң. 165 миң. Кандай Мына, коюп достор. бердим? Реальный баа болду мына. Мындай баа таппайм. Так, кеми барбы, жокпу? Кеми бир аз. Бир аз бар, э? Бир аз кеми бар. Жакшы. Экинчи үйдү көрсөтөм, азыр алып келет. Экинчисин бар го. Жакшылап тартың. Жакшылап желинден тартып коюң. Жакшы. Мына, достор. Мындай болгон уй 10 күн ичинде тууйт дейт. Мына. Шведский ала-тоо. Чүйдүн уйлары, достор, Чүйдүн. Баткенге, Жалал Абад, Ошко кетсе, могу. Нарын. Жакшы. Так, могу экинчи уй болду, достор, мына. Так, бул да бооз экен, э? Бул да бул. Кудай буюрса, 9 ай болуп атат. Мына кара, желин. Тырс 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 лайк баса турганда мына. Каналда Бул көрүп атасыз. вообще жоош экен бул. Мына кара. Тишин көрсөтөйүн да. Экинчи тууган, бул деле кулар. Үчүнчүсү ичинде мына баса элек. Тиштери баса элек дейт. Ооба, чоң. Бар го? Жакшы. 20 литр плюс калсын. Мен тартып коюң ушул жерлеринде. 20 литр плюс калсын. 20 литрден жогору, а? Ооба. Минимальный 20 литр. Себеби өтө сүттүү булар бар го. Өтө сүттүү тамай, ошентип баягы санын эме кылбай эле эмесин чыгарды. Мына карасаңыз, э. Бул туугандан кийин точно тиет жерге. Мына карасаңыз, э. Төрт желиндей там. Бунун баасын бар го. Бунун баасын өтө реальный коюп берем. Канча? Баягы шашылып туруп жетишпей калдым дей турган кылып коюп берем. Чыгышынан 2 саат алып келдим. 145 миң. 145 миң дейт. Жакыны Мына. бирок. Бир аз эле жолунан. Бир аз кеми бар, э? Так, бул ошондо точно болгондо канча айлык бооз? Бул Кудай буюрса, бул деле бир 20-25 күндө тууйт. 20-25 күндө. Ага Бул жетпейт деле калат. 20 минимальный 20 литрге дедиңиз, а? Ооба. Так, региондорго жибересиз. Региондорго жиберем. Уйдан эч ден соолугунан ойлонбосун. Кандары тапшырылган, бир сүлөстөргө атылган. Уйларга меники билесиз. Желиндери таза. Ооба. Меники билесиз. Меники полный өзүмө, атыма чыгат могу биркалары. И меники өзүмө катталган. Карантинден өткөн уйлар да менде, билесиз го, өзүмдүн карантин немем бар. Булар баягы эмеде, учетто бар уйлар да, чача мача уйлар эмес буларчы. Жакшы. Тырс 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 лайктан басып койсун. Уктуңуздар, достор. Так, ошол уйлардан кийин мына могу эки ургачы торпоктор сатылат экен, а? Жакшы. Булар бар го. Так. Булар тазалык токтот. Булар душка түшүргөндөй таптаза жылтырайт го булар, а? Запас карасаңыз. Бул канча айлык бул эми? 5-6 айлык. 5-6 айлык, уже желиндери. Качып келет дегенден да. Булар да азыр жайлоого кетсе, Качып келет. так, ошол жактан бооз болуп түшөт, а? Так, 5-6 ай, а бунусучу? 6 айдан өтүп калды. Мунусу ошо 5 айдан өтүп калды. 5 айдан өттү. Наркысы 6 айдан өттү. Булар бар го. Экөө тең ургач, а? Өтө мына мал энчиге дегендер алсын. Өтө сүттүү уйлардын балдары. Буларчы. Карасаңыз, эмелерин тартып, сыны деле, могу запас чашкалары деле доюндай да. Могул чоң үй болот могу. Экөө тең, мына караңыз. Монусу эми кичине чоңойсо билинет да. А монусу чоң үй болот, мына кара. Жок, дойный булар, гарантия. Экөө тең, э? Эме бар го, баасын. Чача мача койбоймун. Канча? 105 000 экөө. Экөө 105 000. Ооба, бөлүп сатпаймын дагы. Бөлүп сатпаймын дагы. Бөлүнүп сатылбайбы, экөө бирге чогуу Мына сатылат. карасаңыз, эй. Уже булардын желиндери чыгып алыптыр уже мына. Булар дойный малдары да. Мынакей, достор. Таза кандуу сүттүү уйлардын торпоктору экен мына. Так, ушундай болгон баалар. Так, булардын кеми барбы, жокпу? Эми кем бир аз эле бар. Көрүп атабыз азыр. 3 айлык ургач дойныйлардын балдарын деле 50-60 миң деп атат. Антсең болбойт да, мына инсап кылсаң, береке болот. Тоого чыгып кетип, тоодон басып келе турган деле эмеси бар. Полностью тоого жарап калды. Мына алсын. Энчи кылам дегени алсын. Экөө 105 000, э? Экөө 105 000. Тырс тырс лайктан басып коюңуз. Мына уктуңуздар, достор. Ала Тоо уйлардын торпоктору, экөө тең ургачы. Экөөнүн баасы 105 000 сом дейт. Мына бирөө ала экен. А бирөө могул чисто күрөң. Жылтырайт мондай болгон. Доставкасын уюштурабыз дейт. Так, экранга ээсинин номерин калтырам, достор. Чалып, сурап, мен сурап алган суроолорду берсеңиздер болот. Видеого только лайкты басып колдоңуздар, каналга катталганды унутпаңыздар. Менин номерим, бул рекламалык кызматтын номери: 777 84 96 48. Видеону аяктайбыз.